Менин суроомо, мен атайын ушу справкадан алып өзүм окуп бердим депутаттык комиссия эмне деп жазганын. И ошого жараша, анткени бул жерде жазылып атат, дагы бир жолу кайталагым келет. Ошол 3-4 органда иштеп аткан ата мекенге тиешеси бар адамдар Бакиевдин мүлкүн переоформление кылып алганга дейт көмөк көрсөткөн деп жазып атат да. Мен ошол боюнча болгону бир эле суроо бердим, эки суроо. Бирөөсү кайсы мүлк, адресинен бери айтып берсеңиз, и кайсы адамга тиешелүү болуп калган ал? Бакиевдин жакындарына кимге переоформление кылып бергенбиз, ошону айтыңыз дегенге сөз айталган жок. Башка нерселерди, стенограмманы көтөрүп көрүңүздөр, башка нерселерди айтып атты бул жерде докладчик. Ошол сөзүндө мен айттым калп деп. Бул калп экен, анткени сиз жазганыңызды далилдей алган жоксуз деп айттым. Ал сөздөрүмө бул киши чычалап айтпаган нерсени айтып атат да. Эми менин деңгээлиме жетиш үчүн биздей болуп алгыла деп айтып атат бизге. Мен бул киши менен айтышкым деле келбейт негизи. Бир гана нерсени айтам, кудайым сактасын сиздей адам болуп калгандан. Мен ушул гана нерсени айтам. Экинчи маселе, булар дагы мынтип жазып атат, билиске дейт. Мен деле ошентип айтам, сизди адамдан кудай сактасын. Чыныбай Акулович, менин сөзүм болуп атат, бул киши эмне такыр Анвар Аркыч аягына чейин. Чыныбай Акулович, чыныбай Акулович, эми бул личный сети деп атат. Туура туура, мен аны кудайдан качкан бирдеке деп айтып атат. Жаңы эле садык эми аял киши болсо азыр айтат элем бир сөздү мен дагы. Оозун жаппайсыз мен буну. Эмнеге сиздикин жаппайт, сиздин оозуңузду? Урматтуу депутаттар, бири бириңизди сыйлап оозуңузга өзүңүз каалаганча бийледиң, каалаганча жедиң, ичтиң, дагы эмне керек сага? Жаттап оозуңду болду. Урматтуу депутаттар, чыныбай Акулович, бул эмне деген эме? Бул эмне деген жорук, эмне деген? Эмне сен мени кудайдан качан деп атасың анан? Турат бул жерде улуу трибунада кимге сөз бер, кимди угуп атабыз? Негизи эмнени обсуждение кылып атабыз? Бул киши башында эле раз ушундай конфликт интереса болуп аткандан кийин өбүрөөк чиркеш иш менен бул киши самоотвод кылыш керек болчу. Именно конфликт интересов бар болгон үчүн атайын председатель комиссияне бул жерге келип башыбызды оорутуп атат. Еще кандай сөздөрдү сүйлөп атат? Мен эмне үчүн калп дегенин азыр далилдеп сүйлөп атам, эмне үчүн? Анткени жооп бере алган жок суроомо деп. А туруп алып эмнени былжырып атат бул жерге туруп алып? Сен билжирип атасың, сен билжирип атасың. Урматтуу депутаттар, өзүңүздөрдү кармагыңыздар, андай туура эмес сөздөрдү сүйлөбөңүздөр. Оозунан чыккан сөз життелип атат. Туура эмес сүйлөп атасыздар, экөөңүздөр тең. Экөөңүздөр тең туура эмес сүйлөп атасыздар. Токтоңуздар. Кийинки сөз Райымкул Бактыбек Кемелбековичте. Жок, мен сиздин убактыңыз бүтүп калды, убактыңыз. Эми Айда Жеңишбеков мына. Жок, сиздин убактыңызды эч ким алган жок. Мен эми билем, урматтуу депутаттар, тынчтарыңыздар, билем Айда Жеңишбековна бул маселе боюнча экинчи жолу сүйлөдү, өзүнүн убактысын толугу менен пайдаланды. Ошон үчүн мен кийинки кишиге сөз берип атам. Туурабы?